ОБД Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып Нияз Ташматов. Бразилиянын Амазон тропикалык токоюнда өрт чыккан жерлердин саны рекордтук көрсөткүчкө жетти. Президент менен активисттер бири-бирин күнөөлөдү. Көп орусиялыктардын үрөйүн учурган окуя. Жубайлар митингке жаш баласын көтөрүп чыккандыктан бийлик эми бала мамлекеттин карамагына алынат деп коркутууда. Арсеналдын директору Джош Кроенко бул сезон үчүн анын Премьер Лигадагы клубу эмне үчүн көп каражат коротконун айтып берди. Бразилияда дүйнөдөгү эң чоң тропикалык токой саналган Амазон токоюнда тилсиз жоо чыккан жерлердин саны рекордтук көрсөткүчкө жетти. Өлкөнүн Инепату мекиндик агенттиги январь жана август айларынын ортосунда 74 миңден ашуун өрт чыккан учурду каттаган. Өрт учурлары 2013 жылдан каттоо калына баштаган. Өткөн жылга салыштырмалуу быйыл өрт 84% көп чыкты. Айлана чөйрөнү коргоочулар Жайир Болсонаронун саясатын айыпташты. Анткени ал жайыттарды кеңейтүү үчүн токойлорду кыюуга жол берген. Болсонаро болсо айыптоону четке кагып, өрт кургакчылыктан чыкканын айткан. Мындан сырткары президент өкмөт каржылоосун 2 эсеге кыскарткан үчүн бейөкмөт уюмдар өрт чыгарууда деп айтты. Бирок ага карата эч кандай далил келтирбеди. Амазон токою көмүртекке бай болгондуктан глобалдык жылуулануу басаңдата алат. Ошого карабай окумуштуулар Болсонаронун учурунда токой тездик менен кыйылып келгенин айтат. Ал өрттүн күчөшүнө алып келеби? BBC'нин кабарчысы Луиза Франк айтып берет. We are in the dry season right now. It runs roughly from Учурда катуу кургакчылык болуп жатат. Кургакчылык адатта май айынан тартып августтун аягына чейин уланат. Ошентип өрт жайылып кетти. Экологтор жана окумуштуулар өрт токойлор кыйылып жатканына байланыштуу чыгып жатат деп айтып атышат. Мисалы, мал багууга жайыт жер керек. Ошентип токойлуу жерлер тазаланып, бактар кыйылып, андан соң өрттөлүп жатат. Ошентип өрт чыгып кетти. Жана албетте кургакчылык дагы анын жайылып кетишине себеп болду. Орусияда жубайлар оппозициянын митингине жаш баласы менен чогуу катышкан видео чыккандан кийин бийлик балдарын мамлекеттин камкордугуна алабыз деп коркутууда. Кылмыш иши да ачылып, бала коркунучка кептелгенби жокпу тергөөчүлөр иликтөөгө алышкан. Мындай көрүнүш Орусиядагы көп кишилердин үрөйүн учурду. Анткени оппозициянын демонстрациясына катышты деп ондогон адамдар эркинен ажыратылууда. BBC кичинекей Артемдун үй бүлөсү менен жолугуп келди. Жубайлар жайдары, керек болсо көңүлдүү отурушат. Бирок бул жылмаюунун артында жубайлар баласы Артем үчүн саны аркап турушат. Алар баласынын өмүрүн тобокелге коюп, оппозициянын митингине алып чыгышкан деп айыпталып жатышат. Эми алар 2 баласынан тең арылып калышы мүмкүн. Коркуп турабыз, кесепети өтө оор болот. Балдарыбызга болгон катуу жаза аша чапкандык. Балдарыбызды тартып алуу бул мыкаачылык. Биз жакшы ата эмес, аны далилдөө кыйын эмес. Бул соттук иш Москванын борборундагы митингден улам келип чыкты. Бул соңку жылдардагы ири оппозиция демонстрацияларынын бири болду. Проказовдордун үй бүлөсү алар тартип сакчыларын байкаары менен демонстранттар азыраак жүргөн көчөгө түшкөнүн айтат. Кийин мамлекеттик телеканалдан катуу ышкырык сүрөөн коштолгон бул видеону көрсөтүшкөн. Анда жүрүштү погром деп атап коюшкан жана жүрүштүн лидерин өзүнчө белгилеп көрсөтүшкөн. Кийин ал полициядан качып кутулуу үчүн жубайлар ошол лидерге баласын кармата коюшкан дешүүдө. Ольганын айтымында ал киши анын бөлөсү болот. Алар чогуу кетишкен. Ошол учурда ал жерде полиция болгон эмес. Дал ушул видеодон алынган жүйөнү келтирип, биздин бийликтегилер карапайым адамдарга кылмыш ишин козгоду. Бул акылга сыйбаган нерсе. Ушул аптада анын бөлөсү түрмөдө туруп, видео байланыш аркылуу сотко катышты. Сергей Фоминге эми массалык башаламандыкка катышкан деген айып тагылды. Ушул айып менен 10 жылга эркинен ажыратылган ондогон адамдардын катарына кошулду. Бирок балдарыңар мамлекеттин камкордугуна алынат деген коркутуу элди огоо бетерин эс кылды. Өтө жаман. Өлкөдө баары өз калыбына келе баштады деп ойлосок эле дагы бир нерсе чыга калат. Кайра коркуп отуруп калабыз.
Прокурорлор учурда митингке балдарын алып чыккан башка ата-энелерди да териштирип жатканын айтат. Айрымдар муну көчө акцияларын токтотуунун коркунучтуу ыкмасы катары көрүп жатышат. Соңку окуялардан кийин кыйынчылыктарга кептелген бул үй-бүлө эми корккон абалда соттун жыйынтыгын күтүүдө. Орусиянын баш калаасы Москвадагы нааразылык акциялары, Бразилиядагы Амазон тропикалык токоюндагы өрт, ушул жана башка орчундуу кабарларды уюлдук телефон аркылуу интернет сайтыбыздан окуңуз. Ал үчүн бизди bbc.com кыйгачсызы кыргыз деп издеңиз. BBC кыргыз кызматынын берүүсүн көрүп жатасыздар. Жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. АКШнын мамлекеттик катчысы Майк Помпео президент Трамптын Гренландияны сатып алуу идеясы боюнча Дания менен айтышууда саясий кесепеттин жайгарууга аракет кылды. Помпео мырза аталган өлкөнү союздаш катары кызматташып келгени үчүн кадырлай тургандыгын билдирген. Даниянын премьер-министри президент Трамптын сунушун күлкү келтирелик деп сыпаттагандан кийин Трамп Данияга сапарын токтоткон болчу. Ичүүчү суудагы микропластиктер адам баласынын саламаттыгына дээрлик коркунуч келтирбейт, анткени алар денеге сиңбейт. Бирок дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму учурда бул тууралуу маалыматтар чектелүү экенин эскертет. Муну менен эгер микропластиктерди көп колдонуу улана берсе, анын тийгизген таасирин аныктоо кыйын болуп калат. Гонконгто HSBC сыяктуу ири банктар демократияны жактаган митингдерди тынч жол менен токтотууга чакырып, гезиттерге жарнама беришти. Анткени демонстрациялар алардын бизнесине терс таасирин тийгизүүдө. Банктар ал үчүн эч бир тарапты күнөөлөбөй, коомдук тартиптин бузулуп жатышына гана тынчсыздануусун билдиришкен. Нааразылык акциялары дагы да уланууда жана учурдагы кризисти жайгарууга азырынча саясий чара көрүлө элек. Кишинин денеси менен тең гуманоид робот Орусиянын ракетасы менен эл аралык мекиндик станциясына жөнөтүлдү. Федор аттуу робот жалгыз учкан. Ал станцияда узак убакыт бою болуп, мекиндикте жүрүү жана оңдоп түзөө сыяктуу татаал тапшырмаларды аткарат. Андан сырткары башка да өнөрлөргө үйрөнөт. Британиянын премьер-министри Франциянын президенти Эммануэль Макрон менен жолукту. Борис Джонсон Европа биримдигинен чыгуу боюнча келишимге өзгөртүү киргизүүнү көздөдү. Франция лидери буга чейинки сүйлөшүүлөрдө өзгөрүүлөр кайра каралбайт деп билдирген болчу. Джонсон мырза 31 октябрь күнү Британия биримдиктен келишим менен же эч кандай макулдашуусуз болсо да чыгаарын айтты. Энелик безрагы аялдар арасында көп кездешкен илдеттердин бири. 2018 жылы жер бетинде энелик безрагына чалдыккан 300 миң учур катталып, ал 8-чи орунга чыккан. Адатта мындай ооруга 50 жаштан жогорку курактагы айымдар чалдыгат. Бирок Британиядагы Teenage Cancer Trust кайрымдуулук уюмунун билдиришинче, аталган илдет өспүрүм жана жаш кыздар арасында көп кездешүүдө. BBC энелик безрагы аныкталган 14 жаштагы кызга жолугуп келген. 14 жаштагы Калия бир жылга созулган кыйынчылыктардан кийин жашоосун пайдалуу өткөрүүгө аракет кылып жатат. Ал чоңойгондо ырчы болууну кыялданат. Бирок бир жыл мурун ал болгон пландарын токтотууга мажбур болгон. Анын денесинде өзгөрүүлөр пайда болгонун байкап, кабатыр болгон. Ичим чоңоюп кетти. Ошондо мен жөн гана толуп кеттим деп ойлогом. Андан соң көп чуркап, ар кандай көнүгүүлөрдү жасап машыга баштадым. Бирок эч нерсе жардам бербей койду. Анан арыктоону ойлоп, вегетариан диетасын өттүм. Бирок ичим баары бир чоңоё берди. Бир нече жумадан кийин ага энелик безин рагы деген оор диагноз коюлган. Калия болгону 14 жашта. Дарыгерлер анын денесинде салмагы 5 килограмм болгон шишик табышкан. Бул рак илдети жаш кыздар менен жаш аялдар арасында көп кезиге баштады. Өспүрүмдөр арасында рак илдетин изилдөө уюмунун айтымында 90 жылдан бери 25 жашка чейинки кыз келиндер арасында аталган рак илдети көп кезигип жатат. Британияда жылына 140 кыз энелик без рагына кабылат. Дарыгерлер бул ракты башынан аныктоо оор экендигин айтат. Себеби оорун белгилери ичтин көп турушу жана ич оорусуна окшош. Башка эмчек жана жатын рагына көз салгандай, бул рак илдетине көз салуу оор.
себеби анын белгилерин байкоо оңой эмес. Негизи өспүрүмдөр энелик безрагына чанда чалдыгат. 20 жашка чейинкилердин бул илдетке кабылышы 2% түзөт. Бул дартка адатта төрөйлүк, гормоналдык дары ичип көрбөгөн же эмизип көрбөгөн аялдар чалдыгат. Бирок бул ооруга ар ким кабылып калышы мүмкүн. I would like to hear more harmonies at the end. Калия азыр акырындык менен айга баштады. Бирок келерки 5 жыл бою ар бир 3 ай сайын доктурга барып көрүнүп туруш керек. Эми ал келечекте эне боло аламбы деп калатыр. Бул ооруга карабай балалуу боло алат болушум керек. Ал үчүн мен башкаларга караганда эртерээк пландашым керек. Анткени мындай оору менен менопауза эрте келип калышы мүмкүн. Убакыт эч кимди күтпөйт. Баарын азыр кылгым келип жатат. Арсенал футболдук клубунун директору Джош Кроенконун билдиришинче, ушул жай мезгилинде клубга көп каражат жумшалды. Ага команданын соңку сезондо Европа Лигасынын финалында жеңилип калышы себеп болгон. Жакында Арсеналдын айрым күйүрмандары клубтун америкалык кожоюну командага жетишсиз каражат бөлүп жатат деп тынчсыздануусун билдиришкен. Бул жеңилиш Арсеналга катуу тийип чөнтөгүнө да күч келди. Бирок ошону менен бирге клубтун америкалык ээлери үчүн да клубту башкарууда өзгөртүү киргизүүгө учур келип жетти. Биз стратегиябызды өзгөртүш керек болду. Оюндун 48 мүнөтүндө Чемпиондор Лигасында жеңишке жетпей турганыбызды түшүндүм. Талантты оюнчулар чемпион болгон клубтарда ойногусу келишет. Ошондуктан мен футбол администрациясын чечкиндүү болууга чакырдым. Бул жигиттер мыкты оюн көрсөттү. Алардын биздин командада ойногонуна абдан кубанычтамын. Арсенал Англия футболунда белгилүү клуб болгонуна карабай, Премьер Лиганы акыркы жолу 2004 жылы уткан. Алардын жеңилиши акшылык инвестор Кронкенин келишине дал келип калган. Бул күйөрмандардын ачуусун келтирди. Бул Арсеналды 22 жылдан бери машыктырып келе жаткан Арсен Венгердин клубтан кетишине түрткү болду. Кронкенин кетейин деген ниети жок жана алар күйөрмандардын үмүтүн актоого ынтызар. Бул өтө олуттуу маселе. Алар биз ким экенибизди билип жана биз эмнеге умтулуп жатканыбызды билиши керек. Иш жүзүндө биз дагы жөнөкөй эле күйөрманбыз жана биз дагы утушка жеңүүнү эңсейбиз. Биз жаңыдан күйлөнүп жатабыз жана жакында элдин ишеничине ээ болобуз деген үмүттөбүз. Футболдогу жана башка финансылык чектөөлөргө карабай, Арсенал Премьер Лигадагы клубтардын арасында ушул жай мезгилиндеги трансфер учурунда эң көп каражат жумшады. Бул Арсеналды мурдагы даңазалуу даражасына жеткирүү аракети болууда. Премьер Лига титулу тууралуу ар дайым көп талкуулайбыз. Биздин лигада дүйнөнүн эң мыктылары ойнойт. Премьер Лига, ФА Кубогу же Европа чемпионаты болобу, баарына катышабыз. Албетте, жеңишке умтулабыз. Арсенал жаңы сезондун ачылышында 2 оюнда жеңишке жетип, сезонду жакшы баштады. Бирок алдыда дагы олуттуу атаандаштары менен беттешет. Интер Милан менен Манчестер Юнайтед карызга алуу боюнча келишимден алкагында Алексис Санчестин маянасын италиялык клуб кантип төлөөрүн келише албай жатышат. Футболчу учурда аптасына 470 000 доллар маяна алат. Интер болсо ал сумманын жарымынан да аз төлөөгө камынууда. Юнайтед ал сунушка макул болбой жатат. Бирок Санчестин кеткиси келип жүрөт. Бүгүн Европа Лигасынын тандоо турунда көп беттештер өтөт. Алгачкы оюндарда Италиянын Торино командасы өз талаасында Англиялык Вулверхэмптонду кабыл алат. Шотландиялык Селтик Швециянын чемпиону Айк менен ойнойт. Дагы бир шотландиялык Рейнджерс болсо Польшалык Легияга каршы чыгат. Казакстандын Астана клубу Беларусьтун Бате Борисов командасы менен беттешет. Эгер смартфонуна үңүлүп карап, өтө акырын бараткан адамдын артында туруп калсаңыз, анда төмөнкү ыкманы текшерип көрүңүз. Британиянын Манчестер шаарында мобилдик телефон колдонуучулар үчүн жай басуу сызыгы деп аталган жол ачылды. Анын узундугу 76 метрдей болуп, телефонго баш оту менен кирип кеткендерге ыңгайлашкан. Анткени соңку 12 айда жүргүзүлгөн изилдөөлөр көрсөткөндөй, адамдардын 40% телефонуна үңүлүп баратып, бири-бири менен сүзүшүп кетишкен. Берүүнү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Аяз Ташматов болду. Кайрадан эртең эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.